Moğolcılan deyin, Moğolcılan. Ben bileyim de Moğolcılan bu. Ölgün deyin, kurup kalandas Moğolcılan. Ama en Moğolcılan, Moğolcılan tüyünde, cılanlar var. Küçeden çıkart. Bu uyuga çeyin girip gelet. Jipara Karımşakova jılandar менен күрөшүп келе жатканына 8 жыл болду. Айтымында үйү жыландын уюгунун үстүнө салынып калган. Жыландар күнү-түнү ар кайсы тешиктен сойлоп чыгып, үй бүлөгө тынчтык бербейт. Түн ичинде койнубузга кирип кетпесин деп коркуп, түнкүсүн кезектешип укташат. Үйдө деген раматтык өлгөн агам салып берген. Билген жокпуз, анда булар да салган, биз да салганбыз, эчтеке көрүнчү эмес да. Киши болуп болсо чыкпайт да бул шумшуктор. Ana kişi çok derden uyguğa girip kaptap üstümden çüşüp atmayı uyguğa. Gölükogu. Uyguğa girsek, moreki cerden teşik, mo cerden çıkart. Bana mo cerden çıkart. Ana moreki nasından çıkart. Bunu da kızım bütöp koygun, uçterden çıkıp atat. Bana ki. Bana. Çirip gitken bunun var. Bana ki. Bana mo tüp. Bütöyüz mo tüp. Mo cerde cilandar teşti karat, tilmenen mo teşip çıkıp. Мо палаздын үстүнөн чыгып ана маякка кирип кетип атат. Мына, моонун астына кирип кетип атат. Моонун астында ороосу бар да, жыландын уюгу бар. Анан мынакей моо жерден жылан чыгып алып, тилин моорет демеге чейин, башын мыкка чейин, башын ылдый көзө салаңдап, анан тилин саат ошондо 2 болуп калган, түнкү 2. Тилин соймоңдотуп алып, анан мен бул жерде отурам. Баланы карайм, кызым биякта отурат, ал да баланы карайт. Шундай өзүчө үргү. Ana mon barlı mınakı taŋ atkança balanı qaytarabız. Mınakı mo jerde muaqqa çeyin tüle jılandar qaptap ketken. Anan murda günü üç jerde jatsak mo divan montup qımıldap atat. Zat mun astında oro var. Ordo var da. Mına muaqtan çıqat, muaqtan çıqat. Mo juktun artın bayağından da çıqat jılandar. Quyruğun görüp qalam da çıqıp atqanda arqayıp tinch turıp qalsak mına muaqtan da çıqat. Sa muaqtın barlı çıçqan qaptaganda ile jılan soymoŋdop jürüt. Gelme getirip koyu öyle jürüyoruz. Tükküsün koynuma girip kete ödüp ben uktayım. Zertep köle öyle mülte öyle oturup. Şumca sağ öyle mülte mülte. Ana teyiz oyun gündeyin al uktayıp. Men uktayım. Ana nüşüp almak salmak ökoyuz. Almak salmak. 4 saatten uktayız. Jılanga tolgun üy Muras Ordo konuşunda jagaşkan. Anda 50 jaştağı Jipara Karımşakova 30 jaştağı kızı 9 aylık neberesi menen jaşayt. Güyösü menen uulu kazı olup kalgan. Kızı Sabira 2-nji топтогу майып, жылаандан кутулуу үчүн түрдүү ырым-жырымдардын баарын кылып көргөн, бирок майнап чыккан эмес. Жылаандар тынч койбойт атта. Анан мо насты оро. Ордо да, мо насты, анан тети насты ордо. Анан түнкүсүн деп карап турса, мо паласты насты булк-булк кетет, тег жерлер үстүнө чыгат да. Мунун энеси чыкса, анда жүрөгүбүз жарылат болуш керек. Мундай да анын энеси. Анан балдарын өлтүрө берсек бир күнү бизди любой жерден кармайт да. Ал жылаандын эмеси бар экен да бар деле. Канча балдарын өлтүрдүкмү, абышка келип өлтүрөт, абышка келип чуркап барат, ошол өлтүрөт. Жатаарда төшөктөр үстүн баарын мунтуп мунтуп саап атып, араңдатып салып жатам бияка. Коркомтум эле. Телевизор саям, жата берем. Бияктан тигине мышыктап келди, ал мышыгында уруп да коюп өткөн. Ал чычкандарга деп алып келди. Анан тетик жерден кылдыр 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 деле болот. Бияга деле кылдыр кылдыр болот. Анан дивандар кадимкидей монтуп кыймылдайт да, тетиги сен отурган диванчы монтуп. Коркос. Коркуп тигил үйгө качам, коркуп бул үйгө качам. Анан шум кылып монтуп анан. Качса кейин жыландар деп. Ой, өңгөсүн ушу жыландар уратты мен. Жыландар жеп коюп, азыр күндө чагып өлтүрөт го деле коркуп атабыз. Кече жакында бу коңшу чакырып калды бул аял киши. Ушунда үйүмдө жылан кирип атат деп. Çırkap kesem kiri atkan iken uyge. Oşa kirgen yerden öltürüp burgay verdik onu dağı. Oşa dağı bir kança bir 5-6 günden keyin dağı çakırıp kaldı, uyum üstü de jürü. Men ay korku atam dep. Anan uyumun üstüge kesek o jağıq iken de ayakka çıkalbaysın, karayalbaysın. Oşa oydan keyin kalgan bilbeyim. Kinni oldu o jılan. Бул үйдүн айланасында көлчүктөр болгондуктан жайкысын андан жылан сойлоп чыгат. Жипарайым үйдү сатып башка жака көчүп кетейин десе жердин кызыл китеби жок. Өпчап жашап жаткан үй бүлө Сабиранын майыптыгы үчүн алган 2,5 миң сомго күн көрүшөт. Биздин жашообуз ошол самый главный жакшы үй болсо көчүрүп кетсе өкмөттөн ошону айтам, ошону сурайм. Көчүрүп кетпесе баары жашоо биякта болбойт экен. Биз жашап көрдүк, ошо депутаттар ушул үйгө келип жашаса бир 5 мүнөт эмес, 1 секунд да турбайт. Айыл өкмөтүңдө турбайт, картаңда турбайт, ушу жыландарды карап отура албайт.